Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Аты жөнүңүз? Аты жөнүм Айдаркулов Ранжан Момунович. Канчанчы жыл төрөлгөнсүз? 49-жылы туулганмын, 1-май айында. Кайсы район? Өзгөн район. Башта соттолгонсузбу? Жок. Учурда ички иштер бөлүмүндө эмне себептен улам кармалып келип отурасыз? Кызы зорлуктады деп. Кайсы кызды? Калдар кызы Сахида. Зордуктадыңыз беле? Зорлуктан жок эле. Кандай болду эле ошону айтып бериңизчи, качан? Маселемде. Маспол естен чыгып атат. Качан? Кайсы айларда? Ал кызды тааный белеңиз башта. Ошол окуя жөнүндө мындай кененирээк айтып берсеңиз аксакал. Ол бир тууган тагамыздын неберesi эле. Кайсы жакта сиздин үйүңүздө жашачу беле? Чоң айванда биздин үйдө жашаган ошондор. Сотта деп атат да. Анан билбейм эмне деген. Эртең сотто билинет да эмне деген. сиз зордуктаганыңызды өзүңүз да билбейсизби? Мас болсо. Мас болчуңуз, Эчтеке билбейсиз. Бул ички иштер бөлүмүндө эмне себептен улам кармалып келип отурасыз? Зордуктаганча. Кандай болду эле? Жай айында болгон. Мен ичип келгенмин. Анан Ичип келсем үйдө экен кыз. Ошондо зордуктап койдум. ал кыз ким эле? Ал эжемин кызынын кызы да бизге жээм болот. Канча жашта? Азыр 16-15, 17-де билбейм, акыркы билбейм. Бир эле канча жолу зордуктадыңыз? Бир эле жолу зордуктадыңыз, Башта андай кылчу эмес белеңиз? Жок. Бул каякта жашачу эле бул кыз? Бул кыз биздин үйдө жашаган. Андан кийин өгөй атасы менен апасы алып кеткен. Ал ошол бойдон көрбөдүм. Аты жөнүңүздү, туылган жылыңызды, жериңизди толук айтып койсоңуз? Айдаркулов Руслан Райымжанович, Суланды өкмөтүндө жашайм. Туулган жылым 78-жыл август. Аты жөнүң? Мирлан. Толук аты жөнүң катуу? Айдаркулов Мирлан Ранжанович. Канча жыл төрөлгөнсүң? 10-июль Канчанчы жыл? 92-жыл. Кайсыл жактан болосуң? Толук бересиз. Район Диван айынан. Башта соттолгонсуңбу? Жок. Учурда милиция кызматкерлеринин эмне себептен улам кармалып келип отурасың? 129 мүнөттөн. 129 кыз зордуктоо фактысы туурабы? Кандай болду эле? Ошол кыз менен жаткан. Качан? Кайсы кыз? Толугураак айтып берсең? 4 жыл болуп калды бул. Кайсы кыз? Ким эле ал? Сахида деген кыз. Ким болчу ал сага? Ошо атамдын карындашынын кызы болчу. Анан? Ошо. Ал канча жашта эле ошол мезгилде? Билем, 2-3 окуйт эле да. 2-3 окуйт эле. Андан бери канча жолу ал менен жат? Эмес бир жыл болгон. Ал кайсы жакта жашайт эле? Ошо Диванда жашайт эле. Кимдер менен жашайт эле? Ошо ата-эне менен жашайт эле. Фактты айтып атасың. Бул жерде, тиги жерде деп. Атын айтсаң да айтпасаң дагы Чебецкий достой ошон үчүн бизде уголовно-процессуальный кодексте бүт дүйнө жүзүндө Чебецкий достоинство первое место стоит. Поэтому эти преступления относятся к делам частно-публичного обвинения. Только ошон үчүн алар закрытый судебный заседание өтөт. Ошон үчүн ал жөнүндө информацияны берген киши жооп берет. Бир. Экинчи, сен национальный вопрос көтөрүп атасың жерде. Вражда. Көрдүңбү посттор жазып аткандарын? Болгон да ал жерде. Национальный вопросту көтөрүп атасың. Ошол улуттун балдары кылып атпайбы эке? Эмне бул жерде кандай факт менен айтып атам го, факты баарысы.
Эмне бул Анан? жерде ачык болуп атат? Эмне деп коркуткан атасыз байке мени? Я. Коркуткан жокмун. Караша, эртең кел анан сүйлөшөбүз анда. Мен эмнеге бармак элем? Силер барып ошол жакты билгиле, ачык чыгаргыла ошол Билебиз жакты. биз ал Кыргыздын боюнча кызын. полностью билебиз биз. Анда эмне учукпай отурасыңар анда? Чыгарбайсыңар анда. Унчуш керек, аны чыгарбаш керек. Наоборот, Кандайча чыгарбаш керек. керек? Айтпайсың. Ошолордун алдын алыш керек. Ошол кыздын тагдыры эмне болот эртең? Эртең эмне болот тагдыры ошонун? Ошолордун алдын алып, ошолорду токтотуш керек. Силер эмнеге отурасыңар? боюнча Силер эмнеге отурасыңар ал жакта акчаны алыпчы? Силер биздин акчаны алып отурасыңар ал жактачы. Биздин акчадан зарплатаны алып отурасыңар ал жакта. Ултур мен. Иштешиңер керек. Сен мени коркутканды кой, байке. Алды ичиңди жакшылап иште. Сен дебе биринчи. Сен дебе. Мен сизди тааныбайм, байке. Мен сизди тааныбайм. Менин образованием барбы? Менин образованием жок. Образованием болсо ушул жакта жүрмөк белем. Мен кыргызга күйгөн үчүн ушуну чыгарып атам. Ана мен чалып алып коркутайын деп атам. Кандайча туура эмес күйүп атасың? Бул жерде чындык болуп атат. Чындыкты ачыкка чыгарыш керек. Кандайча кыйкырба? МВДнын башчысы болуп атсаңыз эле эмне? Коркутуп үркүтүп коеюн деп атасызбы? Жок, коркутпай, мен сага түшүндүрүп коём. Анан эмне айтып атасыз? Ар бир нерсени чыгарып. Кандайча ар бир нерсени чыгарышпайсыз? Силер ошону унчукпай отурасыңар, Унчукпай отурасыңар, көтөрбөйсүңөрбү ошол теманы? Эмне үчүн жашыктарды кетирип атасыңар ошол жака? Мен кетирип атамбы? Ошону силер көтөрүшүңөр керек. Ушундай келип атат, ушундай пападайт этип коюп атат. Ушулар токтотуп кое дешиңер керек. Ал боюнча вопросту баардык жерде көтөрүлүп атат. Каякта баардык жерде? Мен 2-3 жылдан бери көтөрүп келем муну. Кече келип алып эле мага акыл үйрөтмөңүзчү, байке. Асхат Алиев мындаганда да отуруп, ошо баргам ошол жака, ошол теманы көтөрүп. Эмне өлүш керекпи кыздар? Ошентип 20 эркек зордуктагандай анан көтөрүлүш керекпи? Андай, сен баарын билбейсиң да. Кандайча билбейсиң? Сөздөрдү сүйлөй бербеш керек. Кандай окшогон сөздөрдү? Любой проблеманы көтөрүп чечиш үчүн закон деп кыйратпаңыз, байке. Анализ кылып эле келатасыңар го, байке. Канча жылдан обосновать этиш керек. Ошондо гана ал закон, мыйзам өтөт. Эмне барып ошол жерде зордуктап аткан сүрөткө тартып келейинби силерге? Обоснование кылып. Андай факты болду го, иш жүрдү го, мына 16-сы 3 айдан камалды го, ошону көрүп турасыңар го. Эмнеге жашырып атасыңар муну? Чыгарбайсыңарбы силер? Эмне кылып чыгарыш керек? Чыгарганда деген ал кишинин достоинствосу жөнөтүш керек. Ал кишинин атын анонимдик кылып чыгарса болот. Менде тупой ойлоп атасыңарбы? Давай, байке. Башты чакпагылачы, давай, ошону эртерээк көтөргүлө эртең. Сен акылдуу болуп кыйкырба, макул мага, Ким? Орган кече келип алып эле мага акыл үйрөтмөңүз, байке, макулбу? Кече келген эмес, мен 33 жыл. Сен ошону мага акыл үйрөткөндө ошону барып куткарышыңар керек болчу, чыгарышыңар керек болчу. Чопонбаймын деп. Кыйкырба сен мага, эртең кел мага. Башымды оорутпагыла. Керек болду мен силер кел эле мага. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен үнүм угулуп атат болду экен. Телефон жакшы иштебей атат да. Ошол Москвада болгон окуяны айта кетейин деп чечтим. 3-4 күн мурун 20-дан ашык 3-4 күн мурун кыргыз кызы зорукталды. Кыргыз кызы зорукталып, кордолуп, колго түшүп турган жеринен ошол биздин эр жүрөк кыргыздын жигиттери барып куткарып чыгышты. Мен ошо түшүнүктүүрөөк кылып айтып кеткенге аракет кылайын. Бир эле бала зоруктаган жок, 2 дагы эмес, 3 дагы эмес, 5 дагы эмес, 10 дагы эмес, 15ден ашык бала зоруктады. Массалык маалыматтарда бул маалымат жок азыр. Ата-энеси болушунча жашырганга аракет кылып атышат. Элге журтка шерменде болбойлу деп. Мен ушу башынан баштап айтып кетейин. Эл катары эле Кыргызстандан былтыр мурдагы жылы бүткөн. Кыргыз кызы келет бияка. Заводко ошо фасовкага орношот. Фасовкада иштейт. Башында ушул кыргыз туугандарыбыз дагы ошол жерде болгон экен. Анан акырындык менен фасовкада калбай калат. Өзбек, тажик туугандарыбыз чогуу иштеп баштайт. Ошол жерден бир күнү отуруп чай питья кылалы коллектив менен деп. Көптөн бери иштеп, нары бери өтүп, тааныш болуп калат. Ошо чай питьяда кола ичимдик жок отурабыз деп барып ичимдик жок отурушат. Чай питья кылып отуруп ошол жерден коласына
жанагындай өзүн мас кыла турган, өзүн жогото турган бир нерсе кошуп, түнкү саат 2-де кызды мас кылып, ошол жерден өзүн жоготуп, уктап калган жеринен алып чыгып, Апшага алып кетишет. Апшага алып барып, ошол жерден таң атканча зорукташат кызды. Эртең менен турса өзүнүн шымышпырылып калган, өзүнүн акыбалын көрөт аябай. Телефон алайын десе, телефон бүт алып койгон экен телефондорун. Ал кызды бир эле күн зоруктабастан 12 күн бою зоруктайт. Бер жагынан 16-дан 20-га чейин күндүзгү сменин күндүзү, түнкү сменин түнкүсү. Ошол жерден ушунчалык кордук көрүп, өлтүрөбүз, тигиндей мындай кылабыз деп коркутуп, телефондорун алып, эми 20 жаштагы жаш кыз да, жаш кыз. Ушинтип акырында жок деген эжеме өзүмдүн кабарын билгизип коеюн деп телефонун эптеп сурап алат. Телефон сурап алып, анан эжесине геоданныйын жөнөтөт. Геоданныйын жөнөтүп, ошол кыргыз балдары менен барып, ошол жакта анан ошол жерден талкалап кирип, Апшаганын ичинен телефонун өчүрүп, ошол жерден ошо зоруктап кармап отурган жеринен суруп чыгышып, азыр ошол 16 бала 3 айга камалды. 16-дан тиги бала айтат, ошо мен кетип атканда 21 баланы көрсөттү деп. Ошо зоруктаган баланы, өзүнүн ээсине келген баланы. А ээсине келбеген ал бала канча? Бир эле күн зорукта койгустон муну деген 12 күн бою зорукташкан. 12 күн бою зорукташып, болгондо да барганда кыздын колу калтырап, титиреп, ушундай бир аябай эле коркутуп салган экен да. Коркутуп анан ушинтип азыр кармалды. Эми кармалгандан дагы булар эми 3 айдан сот болот. Кандай десем, бул Россияда эгерде күчтүү болбосо өйдү жагына же өйдү жагына бир эмете турбаса, бат эле чыгып кетет. Акчасы барлар чыгып кетет, ошону 5-6 жыл камалат да. Мен айта кетчү нерсем да, ушул Кыргызстанга жанагы митингге чыгып атышпай, аялдардын укугун коргоп атабыз деп. Бул жерде биздин кызыбыз, кыргыздын кызы тряпка болуп калып атпайбы, тряпкачы. Тряпкада мындай болбойт да. 20-дан ашык бала, 16-дан ашык бала зоруктоп атат да. Бул даже эшек эмес, малды дагы мынчалык зорукташпайт да азырчы. Не деген бул ушуну көрбөгөн адамдар, мен билбейм да кандай адамдар буларчы. Биздин урматтуу президентибиз деле ушу намаз окуйт, ушул законду, могу жаш кыздарды мындай, биздин кыргыздын кыздары ак жүрөк келет да. Ушундай бир кооз сөздөргө, анча-мынча сүйөм жаным деп койгон сөздөргө алданып кете берет да. Бул чет мамлекетте, мына Москвада чоң шаар, 15 миллион канча деген жырткыч адамдар бар. Не деген кандай ойдо жүргөн адамдар бар бияктачы. Ушул жакка кыздарын кетирип бир арзулаган акча үчүн тагдырлары талкаланып да. Буга чейин азыр жашоонун канчасы бар азыр, канчасы мындай кордолуп айтпагандар канчасы бар. Эң баарысынан кызыгы ата-энеси эми элге журтка эметпей эле коелу, черменде болбой эле, айтпай эле коелу деп азыр жашырып атышат да. Эми ошол кыз, ошол 20-дан ашык бала зоруктаган кыздын тагдыры кандай болот? Эми жаш кыз экен, азыр экспертизадан көрсөтөт, ал кыз бойдон чыгып атат да, кыз бойдон чыгып атат. Ал жерден ошо видеокамерадан бери көрсөтүп атат, ошол кыздын ошол жана кола ичип туруп, эси ооп калгандан беричи. Просто эгерде мынтип мындай качан ушинтип билбейм да, негизи ушу жаш окууну бүтүп бир кесиптин ээси болбогон кыздарыбызды чет мамлекетке чыгарбай ушул койгон жакшы болчу да. Алданып калып атышат бияка келипчи. Азыр Турцияда канчасы бар азыр, бул Россияда эле канчасы бар азыр, кордолуп атканы канча, канчасы айтпай койгону канча. Мен ушунчалык ичим күйүп, муну 3-4 күн болду. Анан бүгүн ушул чыкканга аракет кылдым, дагы видео кылып, кыскараак убакыттын ичинде айтып бергенге аракет кылам.
Качан биздин чоңдорубуз жанагы бурулайга окшоп өлтүрүп салып же бир 15-20 кыз өрттөнүп жанагынтип колго түшүп кул болуп калганда анан законду кабыл алабы билбейм да. Законду кабыл алыш керек. Бөлөк мамлекеттерде мынтип жаш мындай эч нерсени ылгыбай туруп окууну бүтүрүп эле четке чыгарып атышат. Мындай болбойт да. Ата энеси түштөн кийин келип, ал уже 20-15 бала зорлуктап койгондон кийин билбейм да кандай адамдар булар. Ошон үчүн улуу урматтуу кыргыз элим, туугандарым, колуңардан келсе чыгарбай эле койгула жаш кызыңарды, аялыңарды чыгарбай эле койгула чет мамлекетке. Тууганы болобу эмнеси болсо да чыгарбагыла. Тууганы карап турат, тигинси карап турат деп атасыңар. Чыгарбагыла такырчы. Мына жаз келет, набор башталат. Дагы түрктөр Турцияга набор башталат азырчы. 18ден 28-24 жашка чейин набор башталат. Мына жаз келгенде Анталия менен Стамбулду кыргыздын кыздары тейлейт да. Ушундай туугандар, мен дагы өзүмө жакшы келе албай, ушуну эстеген сайын аябай ушундай бир жаман акыбалда болуп атам. Эртең жарыгыракта дагы толугураак кылып, түшүнүктүүрөөк кылып айтып бергенге аракет кылам.